Жылкы кимдерди тебет? Азыр кыскача айтып берем, а сиздер каналга катталып, лайк койгонду унутпаңыз. Кеттик анда. Жылкы жылы туулгандар салабаттуу, тамашакөй адамдар. Акчаны туура колдоно билет. Жакшы кийинип алып, театр, чогулуш, спорттук мелдеш сыяктуу эл көп чогулган жерде жүргөндү жакшы көрүшөт. Ачууга алдырып, эмнени болбосун кашыктап жыйнаганын чөмүчтөп чачып алышат. Жаа бербеген ачуусун көргөндөр аларга эч качан ишенбей калышат. Таң каларлык өзүмчүл келишкендиктен, башкалар азап тартып жатса да, өзүнүн гана камын көрүп жаны тынбайт. Жердигинен бирөөнүн көзүн карабайт, башкалардын кеңешин дагы укпайт. Бул анын иштерин ойрондотот. Кана эмесе, жыйынтыкта жылкы жылы туулгандар кимдер менен үй бүлө курууга ыңгайлуу? Жолборс жана кой менен. Кимдер менен жакшы мамиледе, достукта болушу мүмкүн? Жылан менен. Ал эми жылкы кимдерди көп учурда тебет жактырбастан? Чычканды, уйду, тоокту. Жана ошондой эле жылкы менен жылкы эч качан достошпойт, бирин бири тиштеп. Ой пикир жазып калтырыңыз. Саламатта болуңуздар.